Мен, Алиева Зинат Исраилбековна, Даңк ордендүү Ош мамлекеттик университетинин математика жана информациялык технологиялар факультетинин студентимин. Мен 1998-жылы 11-октябрда Бишкек шаарында төрөлгөнмүн. 2005-жылы Кара Кулжа районунун 1-Май айылындагы Ажыбек Юсупов атындагы орто мектебинин биринчи классына кабыл алынганмын. 2014-жылы Кыргызстандагы алдыңкы ЖОЖдордун бир ОшМУнун финанс юридикалык колледжине тапшырып, алгачкы жолу студент аталдым. Колледжди артыкчылык диплом менен аяктаган соң, билимимди тереңдетүү үчүн ушул эле окуу жайдын математика жана информациялык технологиялар факультетине тапшырып, бүгүнкү күндө гранттык негизде төртүнчү курста окуп жаткан учурум. Алдыма изденүү, ишеним жана аракет деген үч ураанды коюп, өзүмдү ар тараптуу өнүктүрүүгө басым жасоодомун. Буга далил университетте өткөрүлгөн түрдүү интеллектуалдык оюндарга, дебаттарга, көптөгөн сынактарга, олимпиадаларга катышып, бир нече байгелүү орундарга ээ болууга жетиштим. Ошондой эле илимий конференцияларга катышып, илим жаатында да ийгиликтерди жарата алдым. Натыйжада макалаларым гезит, журнал беттерине жарык көрдү. Буга байланыштуу окуудагы, коомдук, илимий жана маданий иштердеги активдүүлүгүм үчүн 2016-жылы ОшМУдагы 20 эң мыкты студенттин катарында окуу жайдын окумуштуулар кеңешинин стипендиясына ээ болдум. Мындан сырткары, эл аралык деңгээлдеги маданий иш чаралардын активдүү катышуучусу катары 2019-жылы шаарыбыздын мэри Таалайбек Сарпашевдин ыраазычылык баракчасы, 2017-жылы мурунку ректорубуз, азыркы билим берүү жана илим министри Исаков Каныбек агайдын ыраазычылык каты менен сыйландым. Ал эми эң чоң ийгилигим 35 000 студенттин ичинен тандалып, атуулук стипендиянын ээси болуу менен бирге ОшМУдагы эң мыкты 10 студенттин катарына киргеним. Албетте, баардык жетишкендиктеримдин себепчиси ооматтуу окуу жайым ОшМУ. Алиева Зинат, математика жана информациялык технологиялар факультетинин активдүү студенттеринин бири. Өзүнүн жүрүм туруму боюнча, окуусунун жетишүүсү боюнча, айлана чөйрөдөгү адамдарга болгон жасаган мамилеси боюнча айырмаланып турат. Атуулдук стипендиянын ээси катары эң татыктуу тандоо деп эсептейбиз. Зинатка биз ийгиликтерди каалайбыз, бекем ден соолук, узун өмүр. Биз ойлойбуз, факультеттин, деги эле Ош мамлекеттик университетинин алдыңкы бүтүрүүчүлөрүнүн бири болуп эсептелет деп жаңылышпайбыз. Башаты улуу тилек максаттардын, ниети умтулганы көп жаштардын, билимдердин уясы биздин ОшМУ, билимин алуудабыз устаттардын.